Кече эмес, бүгүн толугу менен иш токтоп, азыркы учурда усталар бизден материал талап кылып турган учур. 30 миңден ашык каражат биз плитага чогултуп койгондон кийин бизде азыр жакшы жаңылык бар. Кудай кааласа, эртең бул жаңылыкты мен бөлүшөм. Биз могул тарабын, Г тарабын баш аяк ушул нарагын 2 кабаттуу кылып атабыз. Ошол жака плита ташталат. Ушул 2-нчи кабатка кеми дегенде 10 миңге жакын кирпич кетет. 2-нчи кабаттын кирпичи дагы чечилди, 2-нчи кабатка өтчү плита дагы чечилди. Бизде азыр туугандар 500 метр кайра арматура алышыбыз керек болот. Санузел мынакей толугу менен банябыз бүттү, Кудай кааласа. Өткөндө угольник аркверклерин алып бергенбиз. Адамга дем күч, мотивация бере турган бир сон сөздөрүңүздөрдү айтыңыздар туугандар. Мен сиздерден ушуну суранып кетем. Жардам бере албасаңыздар дагы, бул жерге муктаждар жашоочу жөн эле үй эмес. Бул жерде муктаждарга швейный цех 2-нчи кабатта, намазкана 2-нчи кабатта. Андан сырткары бул жерде 1-нчи кабатына балдар аянтчасы, летний кухня, банясы, жашоого бүт шарттар, үйдүн ичинде ысык суу, муздак суу, кыскасы Кудай берген атат туугандар муктаждарга дагычы. Бирок усталардын кызмат акысы деген турат. Бул жерден азыр могул жагы эле 200 миңден ашык кызмат акысы болуп калды. Урматтуу туугандар, айтат го аалымдарыбыз дагы. Устанын үйүңдө иштеткен, ушул эмгек кылган бир туугандардын устанын пешене тери кургай электе эмгек мээнет акысын бер дейт. Ошондуктан мен сиздерден суранып кетер элем. Бул бир туугандарыбыз да, устакелерибиз да Өзбекстандан келип иштеп атышат. Буларга да сөзгө калбайлы. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу эл жаштары, арбаңыздар, амансыздарбы, тынчсыздарбы? Биз Акниет Аманат коомдук кайрымдуулук фонду Ордолуу ош чергесинде башталган муктаждар үчүн турак жай комплексине бир жумадан бери сиздер менен бөлүшпөй калдык. Албетте, жеке жумуш дейбизби, кандайдыр бир себептерден улам биз бир жума Ошто болбой калдык. Бирок иш токтоосуз кетип, кече эмес, бүгүн толугу менен иш токтоп, азыркы учурда усталар бизден материал талап кылып турган учур. Туугандар, мекендештер, бизде жумуш мынакей, Кудайга шүгүр, көрүп атасыздар. Аябай жакшы иш, жылыш болду. Мына 1-нчи кабат стена, сесмопояс, колонна толугу менен бүттү. Сиздер көрүп турган бул эле жумуш эмес, биз башка жумуштарды жасадык. Азыр мен баардыгын көргөзөм. Мына бир жума аралыктарда кимдер жардам берди, кандай жаңылыктар бар, кандай бар. Ушул видеону башкалар менен бөлүшкөнчө видеону сөзсүз күзөтүп туруңуздар. Урматтуу туугандар, мен мына азык-түлүк ала келгенче биз ар 2-3 күндө момундай 2 килограммдап эттерди, продукт азык-түлүк усталарга ташып атпайбызбы? Мына Кудайга шүгүр, өткөндө Марат бир тууганыбыз өзүнүн жанынан бир ушундай продукт алып келип берип кетти. Ага чейин биз 2 рет каражат салып, ушул 3 күндө бир кеми дегенде бир 4000 сомдук нандан сырткары продукт алып берип атабыз. Анан өткөндө бир тууганыбыз нанды мен ташып берем, мен жеткирип берем десе, биз аябай сүйүндүк элек, бирок бирөөгө дайындап, бирөөлөр алып келип берип атат, бирок аны акчасын бермей болдук. Ал мындай айтканда жардам эмес экен. Аны биз каражатын төлөп атабыз. Андан сырткары туугандар, нол кече биз кеткенден бери кум келип түштү туугандар. Цемент дагы келип түшүп атат. Атсеп келип түштү. Мен бул жерде болбосом дагы жумуш мына ушундай кетти туугандар. Эми мынакей сесмопояс колоннанын калыңдыгын көрүп атасыздар. Кудайга шүгүр. Мына именно кирпич эшиктердин үстүлөрү 25, мына жогору. Ал эми мына перемичканын үстү так 35 см, 35-40ка барып калат. Анткени бул жүк көтөрөт болгондуктан мына ушундай болуп калды. Мына бул жагында көргөзүп койсоңуз, мына бул жагы дагы плита коюлат. Бул жакка ушул плита коюлгандыктан ушундай калың болду. Туугандар, плита демекчи биздин Акниет Аманат группабыз бар, тайпабыз бар. Ал жерде маркум Устаз Чубак ажынын атасы Тажыбай абам bizde Амирсап, аксакалдык милдет аткарат, Тайыр ажабыз, Бурханидин ажабыз. Ал жерде биздин агайларыбыз бар, устаздарыбыз бар, Нуржигит агайыбыз, Идрис Айтбаев, ушул акындарыбыз бар дегендей, бир топ эжекелерибиз бар, акыл насаатчы кеңешчилерибиз бар. Кыскасы туугандар,
Биз ушул өткөндө тайпабыздын атынан ушул плитаны каражатын чогулта баштадык элек. Мына Нурболот досубуз 5000, Азамат досубуз 5000. Так, дагы бир экөө эсимен чыгат. Бирөө 5000, дагы бир экөө 1000, 2000ден которду эле. Андан сырткары өзүмдүн иним ушул Москвадан Эрболот иним досу экөө 10 000ден 20 000 которгон. Кыскасы ошентип 30 000ден ашык каражат биз плитага чогултуп койгондон кийин бизде азыр жакшы жаңылык бар. Кудай кааласа эртең бул жаңылыкты мен бөлүшөм. Албетте мен атын айткандан азыр токтоп турайын, себеби bizde ушул эле тайпабызда жашы 50дөн өтүп калса дагы биз ажыкебиз бар, бир ажыкебиз бар. Дайыма биздин иштерибиз колдоп келет. Муну фундамент башталганда дагы ушул жерге цементтерин түшүрүп берген. Бир учур келгенде сиздер аны билесиздер. Мына ушул үстүндөгү плитасын туугандар толугу менен ушул баягы Союздун бышык, таза өзүнө деп сактап отурган плитасын мына Кудайым насип кылса ушул жерге берди хадия кылып туугандар. Ал эми жанагы тайпабызда чогулган плитага деп чогулган 30 000 сомдон ашык каражатка туугандар Жалабаттан бул жерге манипулятор алып келиши 30-35 000 каражат кеткен. Кудай бурса мына ошол сиздердин аманатыңыздарга да ошол ажыкебиз берген плитаны ушул жерге установка кылып ала турган болуп турабыз буюрса. Туугандар, мына ушундай. Мындан сырткары туугандар, бир аз алысырактан көргөзүп бериңизчи. Мындан сырткары туугандар экинчи кабат. Бул толугу менен экинчи кабат болбойт да. Biz bul жагын кошуп 2 кабат кылсак болот эле, себеби бул жагын кыла албаганыбыз бул жакка күн тийбей калат экен, ушундай маселе болот экен деп биз могул тарабын, Г тарабын баш аяк ушул нарагын 2 кабаттуу кылып атабыз. Ошол жакка плита ташталат. Ушул экинчи кабатка кеми дегенде 10 000ге жакын кирпич кетет. Эми ушул экинчи кабаттын кирпичи кандай болду десеңиздер, өткөндө мен сиздерге айтып аткан Америкадагы улан досубуз 1 КАМАЗ кирпичке каражат салган. Мындан сырткары бизден дайыма ишибизди колдоп келген Москвада ушул магазин иштейт. Кутман деген бир тууганыбыз бар. Дайыма ушул биздин иштерибизди колдоп келет. Ушул Кутман бир тууганыбыз дагы кече күнү 1 КАМАЗ кирпичке ашыгы менен каражат салды. Ошо менен экинчи кабаттын кирпичи дагы толугу менен чечилди туугандар, Кудай кааласа. Экинчи кабаттын кирпичи дагы чечилди, экинчи кабатка өтчү плита дагы чечилди. Бизде азыр туугандар 500 метр кайра арматура алышыбыз керек болот. Андан сырткары мен 5 күндө эмне материалдарды алганымды азыр кыскача айтып кетем. Biz бул жерде кече күнү мына Сесмопоезд колоналарга арматура жеткиликтүү алып келип бергенбиз, бирок цемент келип түштү, мен жок малда, атсеп келип түштү, мен жок малда, анан кум келип түштү. Бүгүнкү күндө экинчи кабаттын колоналары көтөрүлүш үчүн, анын үстүнө Сесмопоезд куюлуш үчүн дагы бизге 500 метр арматура керек. 500 метр арматураны 500 эле адам 70 сомдон чогулткан болсок, Кудай кааласа эртең кирпич менен дароо келип түшөт. Кирпичти биз берге чүрүп коет элек, себеби чүрбөгөн себеби эртең плита келип установка кылат, плитага мишайдетип калат. Ошондуктан биз кирпичти төкпөй турабыз. Эртең биз плитаны коебуз, Кудай кааласа эртең түштөн кийин аман эсен Жалабаттан алып келип коюп алсак, ушул жерге установка кылабыз. Андан дароо кирпичтерди түшүрөбүз, экинчи кабат дароо башталат. Туугандар, бир нерсени айтып кетейин, жүрүңүз дагы мен экинчи кабаттан сырткары сиздер эми ушул эле иш болду дешиңиздер мүмкүн да туугандар. Бизде иш токтоосуз кетип атат. Не иштери болуп атат десеңиздер, санузел мынакей толугу менен банябыз бүттү, Кудай кааласа. Өткөндө угольник аркверклерин алып бергенбиз. Бул эчтеке эмес туугандар. Мынакей. Машалла, машалла деп коюңузчу мына иштерге туугандар. Бир жакшы сөздөрдү айтыңыздарчы, жүрөктөрдү жылыта турган, бир акпатаңыздарды берип, бир жүрөктөрдү кубандыра турган, адамга дем күч, мотивация бере турган бир сонун сөздөрүңүздөрдү айтыңыздарчы туугандар. Мен сиздерден ушуну суранып кетем. Жардам бере албасаңыздар дагы адамга мындай дем күч, эргүү берип туруңуздарчы, мен ушуну суранам. Мына пескаблокту көрдүңүздөрбү? Мен кече өзүм жок болсом дагы пескаблокту алып туугандар, мына толугу менен ушул жерге жетерлик пескаблок алдык. Сиздер ушул жанагы М-банк, Сбербанкка салып аткан аманатыңыздарга биз ушул пескаблок келип атат, цемент келип атат, ушул жерге араларына сетка мык. Кече биз үстүнө Сесмопоезд көргөзбөйбүз, үстүнө Сесмопоезд куйганы кадимгидей арматура жетпей, ушуларга арматура алдырдык. Бунун да үстүнө Сесмопоезд куйдурдук. Эмнеге дегенде биз бул жөн эле забор болбойт. Не үчүн бийик болду десеңиздер, биз буну одна скат болуп, бир скат болуп Г формада бери көздөп булун үстү жабылат. Мынакей туугандар, бул эки кызмат аткарат. Забор да кызмат аткарат. Мына ол жакта могул жерге чейин мындай стойка кылсак, бул жагы навес, отункана, скалат, кладовка, ажаткананы болуп нерге чейин жабабы? Эми ажаткананын могул жагы болсо, мужской болсо, бул жагын да көргөзүп кое бериңизчи. Бул жагы пайдаланайык. Бул жагы болсо мынакей женский, кадимкидей. Ал эми бул жагын көргөзүп коюңузчу. Мынакей бул жагы биз кадимкидей мечиттерде даараткана бар эмеспи? Ысык сууну кадимкидей киргизебиз. Адам отуруп ушул жерде намазга даярданыш үчүн даарат ала турган даараткана кылып атабыз. Туугандар, бул жерде бүт шарттар болот.
Бул жерге муктаждар жашоочу жөн эле үй эмес. Бул жерде муктаждарга швейный цех 2-кабатта, намазкана 2-кабатта. Андан сырткары бул жерде 1-кабатына балдар аянтчасы, летний кухня, банясы, жашоого бүт шарттар, үйдүн ичинде ысык суу, муздак суу, кыскасы Кудай берген атат туугандар муктаждарга дагычы. Бир сыра кийим менен келип жашайт. Мен шашып аткандымдын себеби туугандар, мен азыр усталардын азык түлүктөрүн алып келип, кайра мен азыр бүгүн Жалал-Абадка чыгам дагы, эртең менен манипулятор крандарга плитаны жүктөп алып, кайра Жалал-Абадка келем туугандар. Эми жүрүңүздөр Эми мен бир нерсени аябай суранам туугандар. Сиздер бунун баардыгын туура түшүнөсүздөр деп ойлойм. Бул азыр кече бул көргөзгөн пескоблок бүтүп, бул дубалыбыз 2-3 күн мурда эле бүтүп, усталарыбызды көргөзүпсүз. Усталарыбыз азыр жумуш жок медер. Бизди же бошот, же бизге материал алып келип бер деп мени бүгүн эртеден бери кыжаалатка салып турат. Эми даяр келип калган усталарды бул жерден колдон чыгарыш болбойт туугандар. Бул ишти бүтүрүш керек. Жаман көрүнсөң дагы, жакшы көрүнсөң дагы жакшылык иш бүтүш керек. Буйруса. Салам алейкум. Салам алейкум. Кандайсыз? Жакшы. Эмне настроениеңиз жок? Жакшы элеби? Жакшы. Башты жерге салып турасыз го. Жакшылык ишке себепкер болгонуңузга аймалдасызбы? Жүрүңүз мындан бери болоңуз. Жумуш кандай болуп атат? Жумуш жакшы, окутларым жакшы. Тамактар жакшы. Ачык айтын. Ачык. Мен өзүм бир жума болбодум. Өзүм жокто эм кыйынчылык болсо анчамчы, нандар убагында келбей калып анчамчы. Мен бирөөгө ишенип калдым элем, кичине баягы үзгүлтүк болуп калды. Азык түлүктөрүбүз Кудай буйруса үзүлгөн жок, эт үзүлгөн жок. Мына бүгүн түngөндө бүгүн түngөн дедиңиз эле, мен жанына шашып, жанталашып жетип келип калдым. Өзү эртең плитаны алып келишим керек эле. Бүгүн плитаны күтүп калдык дейм. Ооба. Анан балдар кандай? Жакшы элеби маанайы? Булар да жакшы. Бул жерде эми туугандар маанай жок болуп калган себеби аксакалыбыз бар эле. Аксакалыбыздын атасы кайтыш болуп кетип, ушул жаткан жери жайлуу болсун. 5 бала эле, азыр 4 бала калды. Кайтыш болуп кетип, ушул Өзбекстанга чыгып кеттир. Мен кече ушу кеткенден кийин. Бирок балдар ушул мунун эми бүтүрүп берип кетиңиздер деп мен жалдырап атам туугандар. Эртең плитаны коер эмес, замогу бар, 2-кабаттын кирпичи бар, дубалычы. Анан эң негизгисичи, эми 2-кабатты мен айттым жогоруда. Кирпич чечилди, плита чечилди. Азыр арматура 500 метр арматура Кудай бурса бир жакшы эле адам чыгып туруп чечип берип коет, мейли. Бирок усталардын кызмат акысы деген турат. Усталарга мен болгону бир 30 миң тегерген эле акча өткөрдүм. Кече ошо аксакал чыгып кетканда 10 миң өткөрдүм. Андан мурда ушул 20 миңден бир аз ашыгыраак өткөрдүм. Ошо мен 30 миңден ашыгыраак каражаттан өткөрдүм. Бул жерден азыр могул жагы эле 200 миңден ашык кызмат акысы болуп калды. Урматтуу кондар, айтат го аалымдарыбыз дагы. Устанын үйүндө иштеткен, ушул эмгек кылган бир туугандардын устанын пешене тери кургай электе эмгек мээнет акысын бер дейт. Ошондуктан мен сиздерден суранып кетер элем. Эми бул устакелерибиз мынакей ушундай баштарынан ар кандай эме өтүп атса дагы, ушул жерден багында жакшылык иш болду аткенде аягына чыгарган аракет кылышты. Ошого мен баарыңыздарга айтып кетер элем. Баягы сөз болбойлу. Кемеге түшкөндүн жаны бир дейт. 5 манжа бөлөк билек бир дейт туугандар. Биз баарыбыз бирге ушул ишти баштадыкпы? Бирге кемеге түштүк, аягына чогуу чыгайлы туугандар, Бул бир туугандарыбыз да устакелерибиз да Өзбекстандан келип иштеп атышат. Буларга да сөзгө калбайлы. Аягына мындай жакшынакай чыгарып алсак деп мен силерге кайрылып кетер элем. Анан буйруса ушул Россиядагы жакшы инсандар байланышып атат. Бир эжеке өз байланып атат, каражат чогултуп атабыз, медерине салып атабыз. Балким жолдо келаткан каражаттар бар. Кече дагы Россиядан бир таксырыбыз байланышты. Ушулна тыйын чогултуп аттык элек, ушул жерге жардам деп. Кудай калса алар келип калса, мына усталардын кызмат акысын берип алабыз. Усталардын кызмат акысы азыр мени ойлондуруп турат. Бул жерде мен айтып атпаймынбы, бир 30 миңдей гана каражат өткөргөн болсок, дагы 200 миңден ашык бул жерде усталардын кызмат акысы бар. 200 миңден ашык эсептешебиз. Ошого туугандар, биз мунул жагына да усталарды колдон чыгарбай бүтүрүп алсак. Мына келиңиздер, ар бир көрөрман, жардам берем дегендер, ниет кылгандар, мына берет элем, ушул бүткөнчө берет элем деген туугандар, баарыңыздарга кулаңыздар күмүш сырга. Мунул усталар колдон чыгып кетип кала электе, 2-кабатты бүтүрүп үстүн жаап алайлы, ушуну аракет кылып, баарыбыз биригип туруп кеңиздер, биригип бүтүрүп алсак. Оштогу муктаждар үчүн салынып атат, Кудай калса, баарыбыз акыретибиз үчүн иншалла. Ошого мен сиздерге суранам. Эртең мен плита коёру менен бул жерге 500 метр арматура алып келип беришим керек. 500 метрин кеми дегенде 50 миң болот, 50 аркы беркиси менен. Анан дагы бир рей цемент түшөт дегендей, шебен түшөт дегендей, кирпичтерибиз коюп чечилди, плита коюп чечилди. Эң негизги усталардын кызмат акысы. Мен буйруса бир 4-5 күндүн ичинде кеми дегенде 200-250 миң усталардын кызмат акысын даяр кылышым керек. Уят кылбаңыздар туугандар. Булар дагы бөтөн эл Өзбекстанга барып, булар ушундай жакшылык иш кылам деген менен ушундай экен деген бир сөзгө калбайлы туугандар. Мен ушуну суранам. Ушул видеолор башкалар менен бөлүшүп болуңуздар. Сөзсүз видеого лайк басып, жана ой пикир калтырыңыздар, баарыңыздарга ырашып билдирем. Эртең плита коюп атканда дагы сиздер менен бөлүшөм.
сөзсүз баягы Кыргызстандагы, Оштогу, Жалал Абадтагы блогерлер ушул маалыматтарды бир жакшылыкты жарыя кылыңыздарчы болушунча. Но бир эле кнопканы басасыздар. Бир эле стрелканы, бир эле кнопканы бассаңыздар, WhatsApp группаңыздарга тарайт. Башкалардын жардам берүүсүнө, башкалардын ушул жерге себепкер болушуна сиздер себепкер болосуздар иншалла. Мына ушуга аракет кылыңыздар. Чоң рахмат, салам алейкум.